Талаа күнүнө Базаркоргон районунан башка дагы жакынкы райондордон дыйкандар чакырылган. Анда кылкандуу дан эгиндеринин түшүмдүүлүгүн арттыруунун жолдорун талкуулашты. Жаңы технология менен иш алып баруу жагы дагы көрсөтүлдү. Mexanizmдин иштеши бул өтө жогорку деңгээлде даярдалган техникалар экен. Ошон үчүн бул техникаларды колдонсо өтө жакшы болот. Аймактарды комплекстүү өнүктүрүү программасынын алкагында Базаркоргон районундагы кайракы жерлердин топурагынын асылдуулугун жогорулатуу аркылуу дыйкандардын кирешесин көбөйтүү долбоору соңуна чыгып баратат. Бул аралыкта Агролит айыл чарба тармагындагы кеңеш берүү коомдук бирикмеси алгылыктуу жумуштарды аткара алган. Бул долбоор уникалдуу деп айтсак болот. Себеп дегенде бул долбоордун алкагында атайын ошол дыйкандарга түз себи менен өзгөчө технологиялар тааныштырылып дыйкандарга, ошондой эле атайын техникалар алып келип дыйкандарга кызмат көрсөтөлө баштады. 2019 биз 50 дыйкан менен ушул долбоорду баштасак, бүгүнкү күнү дыйкандардын саны 600 дыйканга жетип, 1000 гектарга чейин быйыл ошол кайрак жерлерди иштетип жатабыз. Базаркоргон районунда жалпы 17 айыл чарба кооперативдер иштеп келет. Алардын катары дагы бир жаңы Базаркоргон Таназык кооперативи менен толукталып отурат. Эми алар 40ка жакын дыйкандардын башын бириктирип иш алып барууну максаттап жатышат. Мындан ары биз ушул дыйкандар менен айдап себүүдөн баштап түшүм жыйнаганга чейин ушу кызматтарды көрсөтөбүз. Ошол эле консультациялык кызматтар, талаа шартындагы өсүмдүктөрдү коргоочу каражаттарды кайсыл убакта бериш керек, жер сеңиштерди кайсыл убакта бериш керек, ошол боюнча бүт дыйкандарга кызматтарыбызды көрсөтүп беребиз. Мындай демилгени район жетекчилиги да колдоого алууда. Анткени Базаркоргон районунда 9 айыл аймак орун алса, алардын басымдуу бөлүгүндө дыйканчылыкка ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Жакшы эме бир жардам болуп атат. Эл үчүн, дыйкандар үчүн техника тараптан жакшы жардам берип атышат. Мен ойлоп атам, жалгыз мамлекет тараптан эмес, мындай жеке ишкерлердин тарабынан, мындай долбоорлордун тарабынан ошо чогуу биргеликте иш алып барсак, баягы көп ийгиликтерге жетишебиз. Кооперативдер да түзүлөт. Бүгүнкү күндө айыл чарба кооперативдерин көбөйтүүнү өкмөттүк деңгээлде талап кылып жатышат. Демек, жаңыдан ачылган Таназык айыл чарба кооперативи да дыйкандар үчүн мындан ары алгылыктуу кызматташат деген үмүттөр артылат. Нара Жапарова, Бектур Иманалиев, Базаркоргон району.